Урматтуу кесиптештер, сиздер башталгыч класста дифференциацияланган окутууну колдонуу аттуу биринчи модулдун мазмуну менен тааныштыңыздар. Жана башталгыч класстын окуучулары үчүн дифференциацияланган окутуу маанилүү жана зарыл экендигине ишендиңиз. Анткени окутууга дифференциалдашкан мамиле баланын индивидуалдык өзгөчөлүктөрүн жана муктаждыктарын эске алууну камсыз кылат. Дифференциациялоодо балдар топторго бөлүнүп, ар бир бала өзүнүн ишин уюштурган, өзүн өзү таанып билип жана окуу учурунда өзүнүн ордун таба алган билим берүү процесси курулат. Эми 3-чү класста кыргыз тили сабагын көрүңүз. Сабактын темасы лексика. Изилдегендерди жалпылоо жана тутумдаштыруу. Мугалим тилдик теманын үстүндө иштеп жатып, Эмиль Шүкүровтун Илбирс илимий таанып билүү текстинин негизинде бекеттер боюнча орун алмаштыруу стратегиясын колдонот. Видеону көрүүдөн мурун сабактын моделин карап көрүңүз. Видео сабакты көрүп чыгуу үчүн жүктөп алсаңыз болот. Эми ушул стратегиянын өзгөчөлүктөрү жөнүндө сөз кылалы. Бекеттер боюнча орун алмаштыруу стратегиясынын максаты окулган илимий жана когнитивдик текстти түшүнүү стратегиясын колдонуу менен сөздүктү толуктоо жана кеңейтүү. Бекеттер боюнча орун алмаштыруу стратегиясы сизге жалпысынан тааныш. Анын негизи билим берүү мейкиндигиндеги ар кандай жерлерде иштеген. Бекеттер деп аталган динамикалык топтордон негизделген. Мугалим чакан топтордо иштөө үчүн алдын ала 4 окуу мейкиндигин уюштурат. Андан кийин байкоо жүргүзүүнүн, окуучулардын сөз байлыктарынын деңгээлин баалоонун натыйжаларын эске алуу менен окуучулардын 3 тобун түзөт. Топторго бөлүштүрүүдө калыстык болуш үчүн жер жемиштердин аталыштарын пайдаланыңыз. Алма, алмурут, апельсин. Окуучулардын 3 тобу жана 4 бекет болушу керектигине көңүл буруу керек. Окуучулардын топтору бекеттен бекетке өтүшөт. Биринчи бекетте стратегияларды мугалимдин жардамысыз өз алдынча колдоно алышпаган окуучулар иштеши керек. Экинчи жана 3-чү бекеттер стратегияларды өз алдынча колдоно алган окуучулардын ишин камтыйт. Балдар, мен силерди кыргыз тили сабагын баштоого чакырамын. Алгач сабакты баштаардан мурун биз бири-бирибизге жагымдуу маанай тартуулоо үчүн бири-бирибизди карап жылмайып коебуз, ийгилик каалайбыз. Кана бири-бирибизге жылмаябыз, ийгилик каалайбыз. Азаматтар, эми балдар, тактадагы ырды окуп коелу. Дүйнөнүн баарын ачып, мектепте үйрөнөбүз китеп ачып. Билип нечен ачылышты, кубулушту, баштайлы окуубузду. Бүгүн сабакта балдар, биз сөз байлыгыбызды кеңейтүү жана толуктоо үчүн жаңы сөздөр менен таанышабыз. Синоним жана антоним сөздөрдү кайталайбыз. Сөздүктөр менен иштөө көндүмдөрүбүздү бекемдейбиз жана Эмиль Шүкүровтун илимий таанып билүүчүлүк тексти менен таанышабыз. Биз иштерди бекеттерде алып барабыз. Биринчи бекет, экинчи бекет, үчүнчү, төртүнчү бекет. Бекеттерге биз сааттын жебеси менен жылабыз. Бардык тапшырмаларды жазуу жүзүндө аткарабыз. Алдыңарда каттан баракчалары бар. Ар бир бекетке барганда бекеттин аталышындагы жерге тапшырмаларды жазуу жүзүндө жазабыз. Эми балдар, биз азыр топко бөлүнөбүз. Мен силерге жер жемиштердин сүрөттөрүн таратып берем. Бардыгыңарга жеттиби? Эми сүрөттөрдү карайбыз. Алмалар биринчи бекетке келебиз. Алмуруттар экинчи бекетке барабыз. Үчүнчү бекетке апельсиндер келебиз. Ордубуздан турабыз, топторго бөлүнөбүз. Эми биз
tekstti jakşırak tüşünüğü üçün anı okuğandan giyin, sizler özünördün bekettegi tapşırmalarda atkarasınlar. Sabahtın başında biz sırdu sözdör ülkesinin sayıqatka çıkabız. Baldar, biz top torgo bölünüp aldık. Emi bekettergi at koyu alışıız gerek. Bekettergi at koyuşu üçün biz tavışmaktardın jandırmağın tababız. Sözdör bir ele nerseni bildiret. Бирок алар бири-бирине окшош эмес. Алар ар кандайча жазылып, жана айтылат. Бул кандай сөздөр? Кандай? Амоним сөздөр дейт. Антоним сөздөр дейт. Синоним сөздөр дейт. Экинчи табышмакты угуп көрбөйдүбү? Кыргыз тилинде окшош сөздөр көп, балдар. Доктурду дагы кандай атасак болот? Дарыгер. Доктор, дарыгер. Бул кандай сөздөр экен? Мааниси окшош. Айтылышы? Айтылышы эки башка. Эки башка. Азаматтар, демек, мааниси боюнча окшош, бирок айтылышы боюнча ар башка сөздөр синонимдер деп аталат. Доктор, дарыгер, сабаттуу, билимдүү. Экинчи табышмактын жандырмагын табабыз балдар. Айтылышы боюнча карама-каршы сөздөр. Мен коркоктук деп айтсам, силер ээр жүрөктүк деп жооп бересиңер. Мен кайгы деп айтсам, силер мага кубаныч деп жооп бересиңер. Бул кандай сөздөр? О, булар антоним сөздөрү болот. Азамат. Кандай сөздөр антонимдер деп аталат? Антоним сөздөр бул карама-каршы сөздөр. Туура. Келгиле анда тактадан чогуу биргеликте окуп коёбуз. Карама, каршы. Эми биз синоним жана антоним деген сөздү таптык табышмактардан, э? Ушул эки сөздү бириктирип, бир-бир сөз жаратышыбыз керек биз. Кана, чогуу билгеликте. Ансимия десек болобу? Анда балдар, биринчи бекеттин аталышы ансимия бекети болду. Кийинки табышмакка өтөбүз. Көчөлөрдөн эч баспайт, терезеден баш бакпайт. Сөз маанисин сурасаң, түшүндүрүп бүт тактайт. Аны ачкан адамдар ар бир сөздү так жаттайт. Китеп, дагы ыр. Уланталы. Балдар, биринчи табышмактын жандырмагын таба албай калдык, экинчиге өтөбүз. Эгер сөздү түшүнбөй, же жазгандан кыйналсаң, жардам издеп акыры бул китепти колго алсам, эң байыркы сөздөрдү да түшүндүрүп бере алган, керемет ко бул китеп, сөз дүйнөгө көздү ачкан. Бул сөздүк. Азамат, эң сонун. Падышасы сөздүн бардык көп сыр каткан керемет эмне болду? Сөздүк. Абдан сонун. Балдар, кийинки экинчи бекеттин аталышы сөздүк бекети. Балдар, биз табышмактын жандырмагын таптык. Бүгүн биз сөздүктөр менен иштейбиз. Бул кыргыз тилинин синонимдер сөздүгү. Бул жерден биз сөздөргө синоним сөздөрдү табабыз. Экинчи сөздүгүбүз антоним сөздүгү. Бул жерден сөздөрдүн антонимин табабыз. Карама-каршы маанидеги сөздөр, э? Бул чоң китеп болсо, кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгү. Керектүү сөздү бул жерден издеп, кандай мааниде экендигин аныктасак болот. Ансимияга антоним синонимдер, кыргыз тилинин түшүндүрмө сөздүгү силерге кетти. Балдар, ал эми үчүнчү бекетти контексттик бекет деп атайбыз. Контекст деген бул сөздөрдүн маанисин түшүнүүгө жардам берет. Түшүнүктүүбү? Сөздөрдүн маанисин түшүнүүгө жардам берет. Үчүнчү топ контексттик. Эми карагылачы, бир тобубуз бош калып калды. Ал жерде эч ким отурган жок. Ал жерде мен жардамга муктаж балдарга жардам берип турамын. Эгерде
tapşırmalar sizlerge tüşünüksüz bolup kalsa, oşol 4-cü topko jardam tobuna ötsüňer bolot. Azır biz kaysı çıkarmanı, kaysı teksti okuyt ekenibizdi anıktaşı üçün kayradan tavuşmaktın jandırmağın tavabız. Küçtüğü dağı şamdağay, kürkürösü sürüp ay, sürün ay, karışkırda ayı da, korku otandan ayav ay. Bu emne? Ayta boy. Bu İlbirs. Bu İlbirs. Demek biz Emil Şukuraftın İlbirs degen İlimi tanı bilüçülük tekst menin tanışat eken biz. Baldar, bu tekst emne jönünde bolot dep oylaysıñar? İlbirs jönünde bolot bu tekst. Abdan jakşı. İlbirs kayda jaşayt? İlbirs toolarda jaşayt. Sonun. Baldar, İlbirs kantip aŋçılık kılat? Karmay turgan nemesin janwarın körgende ağa bilinbey barıp jetmençe kola barıp jetkende ona karmak jolottan jetmençe nemetpey. Mıktı sonun oylore. Al kanday körünöt? Al kanday körünöt? Aytabız. Çaralı körünüp turat. Anın tüsü kürön jana kara togologçolu bar. Togologçolu, şakekçileri dep tağa atasak bolot, e? Boz şakekçileri bar, e? Sonun bu janı bar emne menen tamaktanat? Emne menen tamaktanat? Kana emne menen sözdük beketinen? İlbirs başka janavarlar menen tamaktanat. Tura, dağı koşumçalar bar mı? Dağı emneler menen tamaktanat. Al tigi eme başka janavarlar janakı maydı, mayda tigi toodogu jaşap аткан эми janavarlar menen азыктанат мындай. Koyun menen munday eme toodo basıp jürgen jakı emeler bolot ko. Eli emeler menen tamaktanat. Toodo jürgen teke emeler menen. Көбүнчө ал эт жакшы көрөт. Көбүнчө этти жакшы көрөт деген ойду уктук. Абдан сонун отур. Биз доскага мен азыр силерге түйүндү сөздөрдү илип беремин. Хор менен окуйбуз. Күчтүү дене. Kızıl gider. Her baktı olur. Hata. Bırak kalıyor. Seyir diye güçlü canı var. Japay canı var. Japay canı var. Japay canı var. Түйүндү сөздөрдү окуп чыктык азыр. Бул сөздөр силерге эмнени айтып жатат? Бул текст эмне жөнүндө болот? Бул тексттен биз жапайы жаныбарларды, жапайы жаныбарларды билебиз. Жапайы жаныбарлар жөнүндө билебиз. Дагы кызыл китептеги жаныбарларды. Азамат. Biz japay canavarlar menen jana seyrektüü bizge kezdeşken canavarlar menen tanışabız. Seyrek kezdeşüüçü canavarlar jönündö bilebiz, malumat alabız dep oylap atasıñar, e? Abdan jakşı. Baldar, biz tahtaga tüyündü sözdördü ilip aldık, bardığıbız çoğu okup aldık. Emi baldar, bu tüyündü sözdör teksti kalıbına keltirüüçü сөздөр болуп эсептелинет. Бул сөздөрдү окуганда силер эмнени элестеттиңер? Текст эмне жөнүндө болот? Кана? Биз кызыл китепке кирген жаныбарларды жана арбактуу көчөйүндөрдү, күчтүү денени жана биз менен кездешкен жаныбарларды өтөбүз. Сейрек кездешүүчү жаныбарлар жөнүндө билебиз деп ойлоп атасың. Рахмат.
Сергекке кезешүүчү жана кызыл китепке кирген жаныбарлар жөнүндө сөз кылабыз. Кызыл китепке деген бул кызыл китептен биз деген бир жаныбарларды эме атып көргүлөр эме өлтүрүшпөй, аны өлтүрбөй эмечи эме тыйын салып эме кызыл китепте ойлоп табышкандан анан сергек кезешүүчү жаныбарлар бул эме биз деген сергек кээде кээде көргөн эме жаныбарларыбыздан эме кээде бир токойго эме көргөндө бүркүт карышкыр эмелерди эме сергек кездешебестен ошондой эле гана көрө алабыз. Ошондойлорду да сергек кездешүүчү жаныбарлар деп атайбыз. Рахмат Нурель сага. Абдан сонун айтып берди. Эми бир суроо. Азыр Нурель айтып кетти. Сергек кездешүүчү жаныбарларды атышат деп. Ошол сергек кездешүүчү жаныбарларды аткан адамдарды биз кандай атайбыз? Сергекке кездешүүчү жаныбарларды аткан кишилерди, аларды биз браконьерлер деп атайбыз. Мыкты. Мыкты. Жооп алдык. Азаматтар. Эми балдар, алдыңарда силерде текст турат. Илбирс деген текстти баарыбыз бирден алабыз. Биз балдар текстти баарыбыз кунт коюп угабыз. Мындан ары кандай иш аткарабыз? Баарыбыз кунт коюп угабыз. Кана ким мени угуп атса оң колун көтөрөт. Эми сол колун көтөрөт. Эки кол менен чабабыз. Кол чабуулар. Азаматтар. Демек баарыбыз угуп аткан экенбиз э? Бул текстти балдар чынжырча менен окуйбуз. Чынжырчаны мен башкарам. Мен окуп жатып, колумду кимдин ийнине койсом, андан ары улантып кетет. Түшүнүктүүбү? Ошентип текстти аягына чейин окуп бүтүрөбүз. Илбирс колду коюп, баарыбыз мени менен бирге ичиңерден окусаңар болот. Кыргызстанда 80ге жакын сүт эмүүчүлөрдүн түрлөрү бар. Көптөгөн жапайы жаныбарлардын жашашы кыйын болуп калды. Бул адамдар өз аракеттери менен жаратылыштагы тартипти бузгандыктан болот. Жайтарда мал отору өтө көп болгондо жайыл өсүмдүктөргө азык аз калат. Көңүл ачуу үчүн же тарисин же мүзүн сатуу үчүн коз жана сейрек кездешүүчү жаныбарлар чылык кылгандан бар. Мындай адамдар браконьерлер деп аталат. Айрым жаныбарлар табияттан таптакыр жок болуп кетишкен. Анткени алар толугу менен жок болушкан. Алардын арасында аз гана калгандары бар. Алар кызыл китеп деп аталат. Атайын китепте киргизилген мындай кан жаныбарлар коргоого алынган. Кызыл китепке кирген Кыргызстандын жапайы жаныбарларынын бири Илбирс. Илбирс бийик аскалуу тоолордо жашаган жырткыч. Жай мезгилинде да ал жерде кар жаашы мүмкүн. Бул үчүн ал ак илбирс деп аталат. Жана ошондой эле тоо чокуларынын арбактуу кожоюну. Аны кезиктирген адамдар аз эле. Илбирс бийик тоолордун катаал шарттарында жашоого толук ылайыкташтырылган. Бул чоң мышыктын кенен буттары кардын үстүнөн түшпөстөн жылып өтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Терисинин күмүш шакектери бар. Боз түсү боз жана карлуу тектердин арасында көрүнбөйт. Денеси чоң жана кубаттуу. Узундугу 1 метр 30 сантиметрге чейин. Илбирстин куйругу дээрлик 1 метр. Узун жана күчтүү куйрук илбирске күчтүү секирип, тең салмактуулукту сактоого жардам берет. Аңчылык учурунда анын секирүүсү узундугу 10 метр жана бийиктиги 3 сантиметрге жетет. Анын негизги олжосу аркарлар, кулжа, элик, бугулар, жайкысын, куштар, суурлар жана майда кемирүүчүлөр менен азыктанат. Мурда Кыргызстандын тоолорунда бир нече миң илбирс болгон.
Бирок бүгүнкү күндө алардын саны кескин кыскарды. Алардын бир нече жүзү гана калды. Аларга мунун көп мезгилчилик кылышкандан тышкары аларды жашоо чөйрөсү начарлаган. Абдан жакшы, эң мыкты окудуң арбалдар, кол чалуулар. Балдар, бул текст эмне жөнүндө экен? Бул текст Илбирс жөнүндө экен. Рахмат, Зарина. Илбирсти кандай элестеттиңер? Илбирс аябай чоң, 1 метр 30 сантиметр болгон. Анан анын өзү сары болгону менен анын кара кичинекей тоголокчо шакеттери бар экен. Мен ушундай элестеттим. Элестеттиң. Дагы ким кандай элестетти? Асинат. Илбирстин секирүүсү 10 метр болот экен. Ошондой элестетти. 10 метр бийиктикке секирип атканын элестеттиңби? Балдар, туурабы? Аңчылык учурунда секирүүсү жөнүндө жазылган бөлүктү табабыз. Кана ошол жерде окуп берип койчу. Аңчылык учурунда анын секирүүсү узундугу 10 метр жана бийиктиги 3 метрге жетет. Абдан жакшы. Мына биз демек узундугу 10 метр экен дагы, бийиктиги 3 метрге жетет экен. Бул жаныбардын өзгөчөлүгү эмнеде? Анын эме башка жаныбарлардай эмес, анын тону деген башкача экен да, мындай кара шакекчелери бар, чарылап болгончу. Анан жана ал деген башка жаныбарлардан алыска секире алат экен да, 10 метр 30 сантиметрге чейин. Узундугу 10 метр, бийиктиги 3 метр деп айттык, Нурель. Кийинки суроого эмне үчүн Илбирс кызыл китепке киргизилген? Анткени ал эң аз жаныбарды, ал сейрек кездешүүдө. Абдан жакшы. Демек, сейрек кездешүүчү жаныбар деп атап кеттик. Эгер аны деген кызыл китепке киргизбей койсо, ал деген эме тукуму эметип өлүп бүт бар ойбан. Ал Илбирс деген жаныбар калбай аймакта, ошон үчүн аны кызыл китепке эметкенден аны мергенчилер кечке ата берген болчу. Ошон үчүн эме аз эме тукуму калган үчүн аны эме кызыл китепке киргизип койгондон. Кызыл китепке киргизсе аны деген билишкенде кызыл китепке кирилген бул жаныбар депчи. Ошон үчүн аны атпай калышкан. Эң жакшы, эң жакшы. Автор эмне үчүн бул текстти жазган? Ал эмнеге көңүл бургусу келди? Анан ал өзүн эме Илбирсти көргөндөн кызыл китепке киргизгиси келгенден киргизип койду. Ар бир өзүнүн оюн айтып атат, ар бир ой баалуу. Демек биз жогоруда айтып кеттик, балдар өзлөрүнүн оюн айтты, сейрек кездешүүчү жаныбар деп айтып кеттик. Азыр эми балдар кийинки тапшырмага өтөбүз. Балдар, азыр биз бекеттерде биргеликте чакан топтордо иштейбиз. Алдыңардагы тапшырмаларды аласыңар. Тапшырмалар. Кичинекей баракчаларды. Бул бүгүн силер аткара турган тапшырмалар. Эми каттан баракчаларын алабыз колубузга. Даярбызбы? Даяр болсок, көңүл бурабыз. Биз, балдар, сааттын жебеси менен бекеттен бекетке өтүп иштейбиз. Тапшырмалар өз ордунда калат, каттан баракчаларыңарды жаныңарга алып жүрөсүңөр. Ар бир бекетте иштегенде, бекеттин аталышынын тушуна тапшырмаларды жазасыңар. Биз айтып кеткенбиз, сөздөр өлкөсүнө саякатка чыгабыз деп. Бүгүн биз сөздүктөр менен иштейбиз дегенбиз. Тапшырмалардын бардыгын сөздүктөрдөн карап аткарабыз. Ал эми контексттик бекет болсо, тексттен сөздөрдүн маанисин аныкташат. Түшүнүктүүбү? Тапшырма түшүнүктүүбү? Ар бир бекетте 10 минута иштейбиз. Качан? Коңгуроонун үнүн укканда токтотобуз, бекеттен бекетке
Ötöbüz. Tapşırma түшүнүктүүбү? Анда балдар тапшырманы аткарып баштадык. Топтордо кеңешип, топтордо талкуулап иштейбиз. Бул сөздүктөрдү сөздөр алфавит иретинде жайгашкан. Сөз кайсы тамгадан башталат экен? Тамганы табасыңар мазмунунан. Эгерде А тамгасынан башталса, 3-чү беттен башталат экен. Эгерде Ө тамгасынан башталса, анда 185-чи беттен башталат экен. Демек, силерге берилген тапшырмадагы сөздөрдү ушул сөздүктөрдөн издеп таап, тапшырманы аткарабыз. Силерде синонимдер сөздүгү кайра алмашасыңар. Силер муну жазып бүткөндөн чака бересиңер. Макулбу? Жуктарга. Нур кыз менен карылгач бүткөндө силерге берет. Кана. Балким башында чыгар, э? Беттери жазылган жок экен. Демек биз дароо эле кызыл китеп дегенди издеп баштайбыз. Ко менен бүтүп атат, э? Мына карагыла ко. Кыны табабыз, э? Кызыл китеп дегенди таап туруп, маанисин жазабыз. Дин тушуна жазабыз. Түшүнүктүүбү? Андан кийин арбактуу кожоюн дегенди табасыңар дагы, ал эмнени билдирет экен? Дар силер таптыңарбы? Эмне экен кызыл китеп деген? Сөңөр алмашышыңар керек да? Түшүндүңөрбү? А, алмаштыңарбы? А, жакшы. Балдар, убактыбыз бүттү. Биз азыр балдар каттан баракчаларын колубузга алабыз, калем сапты колубузга алабыз, сааттын жебеси менен бекеттерге өтөбүз, кийинки бекетке өтөбүз. Ансимия бекети контекстикке келет. Контекстик болсо сөздүккө барат. Балдар, бул бекеттерде дагы 10 минутадан иштейбиз. Тапшырманы аткарып баштадык. Кери карагыла. Бул жерде төмөндөгү сөздөрдүн тапшырманы аткарабыз, балдар. Муну адашып жазып алышкан да, силер жапайы жаныбар дегенден син антонимин жазышыңар керек. Бул жака ансимиянын тушуна. Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүүбү? Сөздүктөн кызыл китепти табасыңар. Ошол сүйлөмдү көчүрүп жазасыңар. Кызыл китеп деген эмне экен? Биз силердин тапшырмаңар браконьер, арбактуу кожоюн. Силер контекст коюп тур мына. Жапайы жаныбар бияка жазбайсыңбы? Жай. Кайсы сөздү таппай атабыз? Кызыл китеп. Кызыл китеп. Таптыңарбы сүйлөмдү? Биз слалом түрүндө издейбиз. Мына мен таптым бул жерде. Чуу үчүн, же терисин. Синонимдерди тапкыла. Сейрек кездешүүчү жаныбар бул илбирс эмес, ката жазып алышыптыр бул жака. Кездешүүчү жаныбарлар кызыл китептеги жаныбарлар деп айтпайбыз да. Сейрек деген сөздүн маанисин тап. Балдар, тапшырмаларды аткарып бүттүк. Абдан жакшы иштедиңер, активдүү иштедиңер. Эми балдар, жыйынтык чыгарып коёлук, э? Кана ансимия бекетинин тапшырмасын аткарып жаткандардан ким тапшырманы окуп коёт? Жапайы жаныбарлар, үй жаныбарлар, жай, кыш, сейрек кездешүүчү жаныбарлар, илбирс, катал, катал. Катал, күчтүү дене, күчтүү. Балдар, азыр ансимия бекетиндегилер сейрек кездешүүчү жаныбардын синонимин илбирс деп жазышыптыр. Туурабы? Кандай аталат? Исхак? Сейрек кездешүүчү жаныбарлар
Анда санга кездешүү. Аз санда же болбосо уникалдуу деп дагы атасак болот. Кол чабуулар биринчи бекетке. Экинчи бекетте контексттик бекетинде иштеп аткан балдардан тапшырманы ким окуп берип коёт? Көңүл ачуу үчүн же терисин же мүйүзүн сатуу үчүн кооз жана сейрек кездешүүчү жаныбарларга аңчылык кылгандар бар. Алар браконьерлер деп аталат. Абдан жакшы. Экинчиси арбактуу кожоюн деген сөздүн маанисин ким тапты? Нур кыз? Жана ошондой эле тоо. Жана ошондой эле тоо чокуларынын арбактуу кожоюну деп аталат. Кожоюну. Аны кезиктирген адамдар аз эле дейт. Андан кийинки сөздүк бекетиндегилерден тапшырманы ким окуп берип коёт? Кызыл китеп сейрек жолугуучу жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн таралуусуларды жөнүндө кыскача маалыматтарды камтыган китеп. Туура, абдан жакшы түшүндүрмө сөздүктөн таптыңар э, ассоциациялар. Эң мыкты. Кийинки тапшырма синонимдер сөздүгүнөн сулуу деген сөздүн синонимин жазып алыңыз дейт. Сулуу деген сөздүн синоними кандай экен? Сулуу, чырайлуу, өңдүү, түстүү. Эң сонун. Азыр ансимия бекетинде иштеп атса дагы сөздүк бекетинин тапшырмасын аткарган, окуп берди. Сонун Зарина отурогой. Антонимдер сөздүгүнөн жакшы деген сөздүн антонимин жазып алыңыз дейт. Антоним. Жакшы деген сөздүн антонимин жаздыңарбы? Жазганга жетиштиңерби? Жаман. Эң сонун. Абдан жакшы. Балдар, силер тапшырмаларды абдан сонун аткарып турсуңар. Эми каттан баракчаларыңардын алдында бытыкчалар бар. Көрдүңөрбү? Эртеден бери бул эмне деп ойлоп аттыңар беле? Мен билген сөздүн маанисин түшүнүү үчүн текстеги башка сөздөрдү, синонимдер, антонимдер, контексттер колдоно алам. Ансимия бекетинде мен муну кантип жасашым керектигин көбүрөөк билишим керек. Ансимияда ким кыйналды, кайсы бытыкчаны боёдуңар? Мен аны кыла алам, мен муну жакшы жасай алам, мен муну менен аябай жакшы иштей алам деп төртөөнүн бирөөсүн тандап туруп боёп коёсуңар. Ансимия бекетинде иштегендер, сөздүк бекетинде иштегендер дагы бир бытыкчаны боёсуңар. Контексттикте биз бүгүн канча бекетте иштедик? 2 бекетте. Демек 2 бекеттен 2 бытыкчаны боёшубуз керек экен. Балдар, ким бүттү? Колду көтөрөбүз. Канай эми өзүн өзү баалоо баракчасынан кичине ким бөлүшүп коёт? Мен Ансимия бекетинде иштедим. Жана мен демек ансимия бекетинен мен муну кантип жасашым керектигин көбүрөөк билишим керек экен деген бытыкчаны боёптур. Сөздүктөн дагы дал ошол бытыкчаны боёптур. Эң сонун. Андан кийинки контексттиктен ким окуп берип коёт? Нур кыз. Мен аны кылалам деген бытыкчаны боёп койгом. Контексттиктен мен муну жакшы жасай алам дегенди бытыкчаны боёп койгом. Эң сонун, эң сонун. Эми ансимия бекетинен ким баалоо баракчаларына мүнөздөмө берип коёт? Кана? Мен ансимия бекетинен мен муну кантип жасашым керек деген көбүрөөк билишим керек деген бытыкчаны боёдум. Сөздүктөн мен аны кыла алам деген бытыкчаны боёдум. Эң сонун. Абдан жакшы. Балдар, биз бүгүнкү тапшырмалардын баардыгын аткардык. Эми сабагыбызды жыйынтыктап коёлук. Балдар, силерге сабак жактыбы? Ооба. Силер кандай жакшы нерселерди үйрөндүңөр? Колду көтөрүп жооп беребиз. Нур кыз. Биз бул темадан издеген кызыл китепти өттүк. Анан браконьерлерди дагы өттүк. Браконьерлер алар кызыл китептеги эметкен жаныбарларды өлтүргөн кишилер. Тиги кызыл китептеги эмелерди жаныбарларды өлтүрбөшү керек. Ошон үчүн аларды браконьерлер деп койгон. Биз бияктан
Kızıl kitepteki canavarlarda öldürmüşüz gerektiğin. Bildik e. En sonun Zarina dağı emne canı nerselerdi bildik. Üyrendük. Biz bu nerseden ilbiz üyrendük. İlbiz kanday tamaklarda ceyit. Oşunu üyrendük. Cana biz sorularga cevap verdik. Kaysı sözlerdün üstünün işledik beketlerde? Küçük öğene kızıl kitep, arbaqtı kocayın, katal, brakonyer degen nerselerdi üyrendük. Cana sebep kezişü canavarlardı gördük. Onun japay canavarları da gördük tam. Anan oşoların arasından tigi biz degen eme ilbirsti emettik de salıştırdık. Bu kanday canavar al jönde izildedik. Абдан жакшы. Эң сонун жоопту уктук. Текст кызыктуу бекен? Ооба. Жактыбы силерге? Ооба. Балдар, мен абдан кубанычтамын. Жардам бекетине эч ким отурган жок. Демек бардыгыбыз сөздүктөр менен иштей алат экен, биз иштегенди билет экенбиз, сөздөрдү тапканды билет экенбиз. Эми балдар, биз ушу менен сабагыбызды аяктайбыз. Сабакка активдүү катышып бергениңерге чоң рахмат. Бекеттер боюнча орун алмаштыруу стратегиясы 2-чи, 3-чү жана 4-чү класстын окуучулары үчүн сунушталат. Эгерде сиз ушул класстарда сабак өтсөңүз, анда кайсы мектеп предметин жана кайсы темада ушул стратегияны колдоно аласыз деп ойлонуп көрүңүз. Бул учурда сиз кандай көркөм китептерди, илимий жана таанып билүүчүлүк тексттерди колдоно аласыз? Бул стратегия сиздин класстагы окуучуларга кандай тиешеси бар? Форумда педагогтор менен ой бөлүшүңүз.